Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kafa ve salatu ve selamu ala nebiyyil Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ve man ihtefe emme ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Amansızlar bu. Ardaқты bir tuğandar, süyüktü, orozo tutup, Rayyan eşiginen beyişke kirem dep talpınıp umtulup atkanlar. Kuttarıgan, Allah'ın meyrimi, keçirimi jağan ıyık Ramazan ayda kuvvele bolbodu, jakşyle gelbedi. Tilim da, dilim da tıyılıp kaldı jaman, oy jaman sözdөрдөн. Gözüm aramda, aramga tiktөөдөн, kulağım uşak ayın imiş uqqandan, kuvvele toktop, tıyılıp, jırga bile kalbadım dep, Ramazan menen sүйünüp жатқан menin bir tuğanlarım. Бар болуңуздар. Biz Qaysıl жерге барбайлы бүгүн ыйык Рамазан ай жана Кур'ан. Ыйык Рамазан айдын орозосу жана Кур'андын тегерегинде гана сүйлөшүбүз керек. Рамазан жана Кур'ан. Эмнеге Рамазан жана Кур'ан? Карабайсызбы? Биз өзүбүздүн тутуп аткан орозолорубуз менен сахабалар, tabi'inder tutup ötüp ketken orozого salıştıra turgan bolsok, ayırması asman menen jir deyili çoğunda. Alardın tutkan orozosuna, okugan hatm Kur'anına göz salып okuy turgan bolsoңuz, özünüzdün tutkan orozobuzga uyalıp ketebиз чынын айтканда. Эгерде ошол сахабалардын, табииндердин кимдир бирөөсүн Аллах Таала тирилтип биздин дооруга алып келип койгондо, муну ол силердин туткан орозоңор биздин орозо эмес мезгилдегидей деп алар айтып бермек да. Чын. Биз орозо эмес мезгилде жүргөндөй жүрөткенсиңер силер ыйык Рамазан айда деп алар өзүнүн орозо тутканын сүйлөп бергенде биз өзүбүздүн орозобузга уялмакпыз чынын айтканда. Биринчиден, биз азыр кайсыл жерге барбайлы, мен тишимди тазалатайын дедим эле, тишимди оңдотойын дедим эле, тишимди дарылатайын дедим эле, ичимди тазалатайын, айтор толгон токой шылтоо. Ал сахабалар ыйык Рамазан айдан 6 ай мурда даярдык көрүп, камылга кылып, ден соолугун чыңдап, кийим, üstü başın оңдоп, түздөп, белендеп, анан жалаң гана түрүнүп, шымаланып, болду мен даярмын. Аллахым мени ыйык Рамазан айга эле жеткирип кой, жеткирип эле койсоң, ибадатка мына мен ошол жерде бир балкып, бир батайын сенин мээримиңе дешчү экен да. Биз Рамазандын биринчи күнү келгенде, апей, Рамазанбы? Койсоң, чын эле Рамазан келип калдыбы деп чочуп кетебиз да. Анан үстөкө босток суроо артынан суроо жадырып, тишим ооруп атат, ичим ооруп атат, башым айланып атат, көзүм карарып атат, баса албай атам, отура албай атам, тура албай атам, менен убара болуп чыгып кетет да ыйык Рамазан ай. Мен дайым айтам да, келгиле. Ушул тутуп аткан орозо, биз киришип аткан орозо, былтыркысынан көп нерсеси менен айырмаланыш керек болуп атат да. Аябай көп нерсеси менен айырмаланыш керек. Былтыр ушинтип өткөргөнбүз да Рамазанды, быйыл ушинтип өткөргөн атабыз. Келгиле, камылганы мыкты кылайлы дагы, тиш, ич, баш, аяк, кол жөнүндө сөз болбой, жалаң менин Кураным кандай болот, менин Рамазаным кандай болот деген суроолорду гана бериш керек болуп атат да. Рамазанга даярсызбы, же болбосо Рамазанга даярдык дегенде адам баласы бардык жагынан даяр туруш керек. Руханий жактан даяр, материалдык жактан, физикалык жактан, ибадат жагынан, кийим жагынан, аш жагынан, тамак жагынан, ден соолук жагынан, бардык жагынан камылга кылып даярданып, мен болду. Рамазан деген Аллах Тааланын коногун күтүп алганга 100% даярмын. Куш кел, эй Рамазан деп тосуп ала турган үммөт болушубуз керек да. Угуп көрүң. Катада. Яхтум фи кулли саб'ин даиман. Рамазандан тышкары ар жумада, ар 7 күндө Kur'an'da bir hatım kılıp udarıp durç ele. Ve fi Ramazan, Ramazan'da fi kulli seles, ar 3 günde, ar 72 saatte degen düşünükte, ar 3 günde Ramazan
birinci kirgeninden başlap ar 3 gün sayın Kur'an'ı hatım kılıp turçele. Ve fil aşril evahir kulle leyle. Alemi Ramazan'ın akırkı 10 günü kirdi degiçe ar tünde birden hatım kılıp turatile. Bul degeni akırkı 10 günde Kur'an'da 10 jolu hatım kılıp koyat. Muna bular Kur'an'a özün tanıtıp koygan insanlar. Kur'an bulardı tanıp kalgan. Alar Kur'an emas, alar Kur'an'ı jakşı tanıyt. Kur'an bulardı tanıp kalganda, bul insanlardı Kur'an'ı şunçalık tanıp kalgan, alıstan tanıyt. Kur'an, as-siyam vel Kur'an yeşfa'an. Peygamber aytdı. Orozadağı Kur'an'dağı şafaat kılat. Kimder de şafaat kılat. Kur'an özünün tanıganın şafaat kılat. Kur'an tanımagan insanda şafaat kılbayt da. Kur'an'da açıp okubasa kimdir biri, ağa özün tanıtbasa, tanıştık berbese, Kur'an kantip anı hatim kılat. Aytыңызчы. Siz özünüzü bir sürege tanıştırın. Siz çala tanıyız da, siz bir süreni çala tanıyız. Anıdağı çala okuysuz. Anıdağı tamgaların okuğun berbey, ol 90 bolup okuysuz da, okşoşpay atat. Siz uşunçalık kaytalan, Kur'an ıyık Ramazan ayının algaçkı 10 gününde uşunçalık kaytalan sürelerde suran bürölerge bürön etegin karman, jengin karman. Men muno süreni taza okuşum kerek. Men ıyık Ramazan ayının ortonkú 10 gününe men süreni taza okuan avalda kirip kalışım kerek. Ramazanın akırkı 10 gününe men kadrese al süremenen tanışıp kalışım kerek. Al süremeni jatka bilip kalış kerek. Degidey kılıp jattı. Kur'an kaçan sizi tanıydı. Siz bir süreni kaytalay verip, anan al süresi tanıp kalat. Mına qarаңыз. Süleyman ibn Yessar rahimehullah, Allah öz merimin alsın. Qama Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ba'da'l isha faqara'al Kur'an kullahu fi rak'a lam yusalli qablaha ve la ba'daha. Süleyman ibn Yessar aytadi. Hazrat Uthman ibn Affan kuftan namazına turganda Kur'an'dı hatım kılıp koyuşele. Kur'an'da kuftan namazına turganda Kur'an'da hatım kılıp koyatela. Andan keyin boldu namaz okubastan dağı oturup alıp Kur'an okuytela. Mına bulardı Kur'an anık tanıgan. Emi soru. Biz hazır hatım kılıp atabız deybiz da, maqtanabız. 3 günde bütürdük, 4 günde bütürdük, 5 günde bütürdük dep atabız. Emi özümüzdün okuganыбызды sahabalardın okuganına salıştırıp göreli. Alardın doğrunda internet çok ele. Oba. Bирок alardın doğrunda internet çok bolup Kur'an bolgon. Bizim doğruda internet bar bolup Kur'an çok bolup kalıp da. Ayırmasılı şol. Alarga çıkkan gün bizge de çıkıp atat, alarga batkan gün bizge de batıp atat. Şunday gün tün almaşıp atat, alarda da şunday bolgon. Ayırması çok. Alarga da jaz, jay, güz, kış gelgen. Alarda da bir jolu Ramazan birle jolu gelgen. Alarga Allah Taala Ramazanды bir жылda 2 жол keltirgen emes. Bizge bir жылda kelgen Ramazan alarga da kelgen da. Kelgile. Biz ıyık Ramazan ayının şarapatı menen bul Ramazanda en basım jasap okugan kitebimiz bir gana Kur'an bolsun. Bir gana Kur'an bolsun. Qarаңыз emi. Bir 4 insan var. Özünüzü 4 insandan kaysısından izdep tabas. Men uşundanmın, men munomun den anan hareket kılın. Ekoy jakşı, ekoy jaman. Kuday saktasın. Peygamberimiz aytdı. Meselul mu'min ellezî yakra'ul Kur'an ve ya'mel biha kemeselil utrucce. Ta'muha tayyib ve rayhuha tayyib. Peygamber aytdı. Kur'an'dı jattap, okup, ağa amal kılıp yaşagan müminden sıfatı al apelsin mömösü siyahtı. Apelsin mömösü siyahtı. Damı da şirin, jıtı da jıttı. Subhanallah.
Даамы да ширин, жыты да жыттуу. Даам деген ал иман. Жыттуу дегени ал Кур'андын жыты. Субханалла. Эми сиз ушул Кур'ан жаттап, ага амал кылган муъминдин катарына кошулуп, пайгамбар айткан апельсин сыяктуу мөмө боло алдыңызбы? Же боло алган жоксузбу? Кечирип коесуздар, бизде суроолор бар экен. Ассаламу алейкум, орозодон насбай атса, ооз ачылабы? Аллах разы болсун. Ооз ачылат. Алейкум ассалам. Ооз ачылат. Мына ушул суроо аябай баш оорутtu. Эми ойлонуп көрүш керек да. Чыныгы, акылы, тетик, зирек, акыл эси жайында, каяктагы бир токтун кыгындай болгон нерсени суроо кылып, ушул орозону бузабы деш өзүнчө эле бир чекилик да. Капа болбой сөзүм катуу тийсе. Бирок сиз азыр ыйык Рамазан айдын күндүзгү күнүндө өзүңүздүн келинчегиңиз камыр жууруп жапкан адал нанынан сактанып, нан жесем, Рамазан орозосу бузулуп калат деп адал нерселерди жебей орозо тутуп атасыз дагы. Анан ифтарлык ооз ачар болгондо эң биринчи эле суу ичип туруп эшикке атып чыгып, насты эриндин астына таштап коюп, кыйлага чейин эсооп, калтырап титиреп турган түкүрүп анан кайрадан кирип анан тамагын улантат да. Мунун өзү арам нерселерден орозо тута албай аткандык кабар берет. Адал нерселерден орозо тутуп, бирок арам нерсеге келгенде өзүн тыя албай атат. Бирок күндүзү ким эгерде нас же тамеки чегип алса, анын орозосу ачылат. 80-деги кемпирим намаз кармап орозо кармачумун. 80-деги кемпир мен намаз кармап орозо кармачумун. Фатиха менен ихласты эле билем. Ошол менен эле окусам болобу? Кыжалат болуп жатам. Өмүрүңүзгө береке берсин апа. Дагы жашаң. Мына ушул 80-деги кемпир апабыз ушул биз сыяктуу жаштарга бир үлгү болсунчу, бир камчы болуңчу сиз. Фатиха менен ихласты эле билем, эки эле сүрө билем, ушуну менен намаз окуп келе жатам. Ушул болобу же күнөөкөр болому? Кыжалат болуп жатам дейт. Ой, бай болгур, 5 болгур апа. Айнан ушу түз эле 5ке кирип кетин. Туткан орозоңуз, окуган намазыңыз кабыл болсун. Фатиха менен ихласты билет экен. Эң улуу сүрөдөн экөөнү билет экен. Ушул өзү жетиштүү. Апабызга ушул өзү жетиштүү. Туткан орозосу да кабыл болсун, окуган намаз да кабыл болсун. Мынеке бизге камчы. Ушул камчы бизге, эгер билсеңиз. Окуй бериң апа. Ушул өзү жетиштүү. Тута бериң орозоңузду. Ассаламу алейкум. Аялдарга кадыр түндү мечиттен тосса болобу? Быйыл эркек аялдар эмес, эркектер да кадыр түндү мечиттен тоса албай турган болуп турабыз, кырдаалга байланыштуу. Андыктан ушул үйүңүздө эле таравих намазды окуйсуз, эч жака чыкпайсыз. Кадыр түндү эгерде мечитке барып тоскула деп өкмөт жана муфтият уруксат берсе, анан барып тособуз иншалла. Тахажжуд намазды окуп жатканда тасбих окусак болобу? Тахажжуд намазды окуп жатканда таспих деген болуш керек, ошол менимче окусак болобу. Тахажжуд намазды окуп жатканда 2 рекеттен тахажжудту 10 рекет окуйсуз. Болду, андан кийин кадыр дересе эле аятал курсун окуйсуз, таспих тартасыз, анан зикирлер толтуруп чыгып кетесиз. Көз ачыктарга, молдолорго барчумун. Көз ачыктарга барганда динден чыгып кетет деген туурабы? Мен азыр диндемин, Аллага шүгүр. Азыр динден түшүнүгүм бар. Билейин дегеним, динден түшүнүк Алла Таала кандай адамга берет. Мен коркуп атам, динден чыгып калбасам экен деп азыр аракет кылып атам, кылгандарым кабыл болот. Сиз билбеген учурда барып койгондурсуз, тооба кылың. Бирок пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам ким көз ачыкка барса, кахин көз ачыкка барса, демек барышы менен деп атат. Барышы менен мага түшүрүлгөн нерсеге күфүрлүк келтирген менен бирдей күнөөгө батат. Кур'ан эмес, бул Алланын сөзү эмес деген менен бирдей күнөөгө батат. Ал эми алдын отуруп, көз ачыктын айтканын угуп, туура айтты, ушул жерин билди деп тастыктап эле кое турган болсо, анда анын 40 күндүк намазы кабыл болбойт деген. Кудай сактасын. Иманынан ажырап калат да. Ошон үчүн
Эми азыр түшүндүңүз, билдиңиz, тооба кылың, истигфар айтың, Аллахтан кечирим сураң. Мындан бул жагына, мындан биягына эми эч качан көз ачыкка бармаң. Ассаламу алейкум. Балам кайтыш болду жакында. Кудай рахмат кылсын, Алла өз мээримин алсын. Мен орозо тутуп сообун балама багыштасам болобу? Жок, орозону сиз өзүңүз үчүн тутасыз. Орозону бирөө үчүн тутпайбыз. Бирөөнүн атынан тута албайбыз. Ага уруксат жок. Орозону тутасыз. Орозодогу кылган жакшы ишиңизди, кайрымдуулугуңузду, кошуналарга берген ифтарлыгыңызды, айткан субханаллах, алхамдулиллах, Аллаху акбар, же болбосо астагфируллах, же ла хавля ва ла куввата илля биллах деген, же болбосо аузу биллахи минеш шайтанир ражим, алхамдулиллахи раббил аламин, аррахманир рахим деп Фатиха сүрөсүн окуган иши кылып бардык сүрөлөрдү, таспихтерди, зикирлердин сообун арнай аласыз. Саламатсыз, мен орозо кармайын деп аткам. Анан ден соолукка байланыштуу дары ичип атам. Иммунитет түшүп кеткендиктен пайда болгон экен. Кандай кылсам болот? Иммунитет түшүп кеткенден пайда болот. Сиз өзүңүз мындай карап көрүң. Орозо тутуп көрүң да. Орозо тутуп көрүң биринчи. Бирөө сени карап туруп эле көздөрүң киртейип калыптыр. Өңүң бир аз өзгөрө баштаптыр. Иммунитетин түшүп кеттир деп эле айтып койсо, өлгөн турбай иммунитетин түшүп эле. Таптакыр болбой калган турбайбы деп эле өзүңүзгө өзүңүз дарыгер боло бербең да. Тутуң биринчи. 1 күн, 2 күн, 3 күн, 10 күн тутуп көрүң. Жакшы элеспи? 2 аяктын үстүндө жашанакай эле басып атасызбы? Көзүңүз караңгылашып, басыңыз айланып, дүпүлдеп эле жыгылып түшкөн жоксузбу? Демек орозо тутуң. 80де экенбирчелик жоксузбу? Тутуң. Жашым 70те. Орозо кармаганыма 1-2 жылдан бери орозо кармайм. Карыздарым калып калды эле. Ошону эмне кылсам болот? Жашым 70те дейт. Машалла, машалла. Мына 70теги кишинин өзү иммунитети түшөт. 80деги адамдардын өзү иммунитети түшөт. Бирок кармап атат да. Иммунитет дегенди билбейт булар. Аллах менен байланышы бар инсан тутат иншалла. Эми карыздарыңызды ушул ыйык Рамазан ай бүткөндөн кийин бир убагын таап тутасыз. Өзү негизи сахабалар айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы айткан. Кышкы мезгил чыныгы момун мусулмандын жаз айы. Ошол кышкы мезгилде казаңарды тутуп алышыңар керек да. Рахаттанып. Ассаламу алейкум. Таравих таспихи канчадан кайталаныш керек? Салам бергенден кийин. 2 рекеттен таравих намазды окуп, 4 рекет окугандан кийин таравихтин таспихин айтасыз. 1 жол айтсаңыз болот, 2 жол айтсаңыз болот, 3 жол айтсаңыз болот. Алыңызга жараша, убактыңызга жараша айтсаңыз болот. Ассаламу алейкум. Дарат алганда баштан ылдый мас тартканда дагы 3 жолу мас тартылабы? Жок, 1 эле жолу мас тартасыз. Даратта 1 жолу мас тартуу сүннөт болуп эсептелет. Ассаламу алейкум. Тартип деген тартил деген же тартип деген тартил деген болуш керек. Тартил деген эмне? Тартил деген бул Куранды тажвид эрежелери менен мукам үн жана обон менен мындай ыргакка салып окууну буну тартил дейт. Ассаламу алейкум. Орозомун, бирок тишим ооруйт. Ач нерсе болбойбу? Эч нерсе болбойбу? Жок, тишиңиз ооруйса эч нерсе болбойт. Басылат буюрса, сабыр кылып турсаңыз, ифтарга жакын калды азыр. Азыр көбүнүн тиши ооруп атат. Көбүнүн ичи ооруп атат. Сабыр кылып атат иншалла. Сабыр кылсаңыз жетебиз. Ифтарлык кыласыз, анан дары коесуз буюрса. Ассаламу алейкум устаз. Сизден Аллах разы болсун. Мен Куран окуп жатам. Биринчи жолу анча-мынча каталары эмне болот? Аллах Таала сообун берсин. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Ал-махиру бил Кур'ан ма'ас-сафаратил кирамил барара." Кур'анды эң мыкты жогорку деңгээлде тажвидтин эрежелери, тамгалардын укугун берүү менен окуган инсандын даражасы пайгамбарга эң жакын болгон ардактуу периштелердин даражасы менен бирдей, Жебраил периштеси менен бирдей болот да. Алеми валлади ятатa'та. Кайсы бир киши бар, Куран окуганда ятатa'та тутулуп окуйт да, тамга ордунан чыкпайт. Бирок баары бир окуйт. Фалаху ажран, ал үчүн 2 сооп деген. Бири эмнеге 2 сооп десе, кыйналгандык үчүн, кыйналса дагы окугандык үчүн да. Иншалла сизге Аллах Таала сооптордон мол кылып берсин. Ассаламу алейкум. Менин аллергиям бар, мурдумда дары куюп турам.
Ороза кармаган кезде билинбей мурдуман суюктук агып тамагыма кетип калат. Ороза кармай берсем болобу? Бул суюктук сиз мурдуңуз бүткөндө куюган баягы суюктук эмеспи мурдунда ачыш үчүн. Эгерде жанагы мурундан куюлган суюктук жөн эле мурундан куюлган жөнөкөй эле суюктук тамакка кетип кала турган болсо, анда ал эч качан ооздо ачпайт. Ал шилекей сыяктуу эле жутканда. Бирок мурун бүткөндө атайын чачып, анан ошол чачкандагы суюктук тамакка кетип калса, анда ооз ачылат да. Саламатсызбы, орозоңуз кабыл болсун иншалла. Түкүрүгүн жутса орозо бузулабы? Амин. Сизден да Алла Таала кабыл кылсын. Орозоңуз эч качан ачылбайт түкүрүгүңүздү жутсаңыз. Түкүрүгүңүздү качан жутсаңыз оозуңуз ачылат. Түкүрүгүңүздү шилекейиңизди жыйнап туруп, бир чыынага чогултуп туруп, анан кайра жутсаңыз оозуңуз ачылат. Оозуңуздагы шилекей түкүрүгүңүздү жутсаңыз оозуңуз ачылбайт. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Менин 8 айлык кызым бар. Эмизем кошумча тамак деле жейт, орозо кармап атам, боло береби? Аябай сонун болот. Укмуш сонун орозо болот. Кармай бергиле, дагы кармагыла. Ошол силерге окшогон келиндер дагы кармасын. Аллах разы болсун. Ассаламу алейкум. Жолдошум экөөбүз намазды өзүбүзчө окуйбуз. Же чогуу окуш керекпи? Эгер жолдошуңуз имам болуп, сиз анын аркасында туруп окусаңыз, аябай сулуу, аябай көрктүү, мыкты жамаат болот да. Ошондо аял өзүнүн күйөөсүнө баш ийгенди билет да. Аллаху акбар дегенде кошуп жыгылып, сами Аллаху лиман хамидах дегенде кошулуп туруп, аябай укмуш болот да. Сообудай укмуш болот. Эгерде сиздин күйөөңүз сизге имам болуп бергенге жарактуу болсо. Саламатсызбы? Билбей кичинекей баланы өөп алсам, орозо бузулбайбы? 10 жолу, 100 жолу өпсөңүз дагы ооз ачылбайт. Апаңызды өбөсүз, атаңызды өбөсүз, күйөөңүздү өбөсүз, мисалы, күйөөлөр аялын өбөт, мисалы, кыздардын, улдарын өбөт. Эң негизгиси эркек өзүнүн аялынын тилинен эле өппөсө, сорбосо. Аял өзүнүн күйөөсүнүн тилинен эле өп, соруп, мисалы, шилекейин жутпаса, ооз ачылбайт. Ассаламу алейкум. Шыпыргы менен урса болобу? Болот, жумшагыраак тиет да. Шыпырган жагы менен урса жумшагыраак тиет, кармаган жагы менен урса катуураак тиет. Айырмасы ушул эле. Башка эч айырмасы жок, мисалы. Ассаламу алейкум устаз. Мен 7-8 сүрө билем. Ошол сүрө менен таравих намаз окусам болобу? Аябай укмуш болот. 2 сүрө билип таравих окуп атпайбы 80деги кемпирлер. Өткөндөгү дагы бир түз эфирде мен 2 эле сүрө билем, ушул менен таравих окуп атам дейт. Мен айттым, бали азамат, бар болум, укмуш. Ассаламу алейкум устаз. Сиз балдарыңызды Куран жаттатканда кандай ыкма колдонгонсуз? Кененирээк айтып бериңизчи. Балдарымды Куран жаттатканда көбүрөөгү менин келинчегим жаттаткан. Мен жөн гана сырттан келип текшерүүчү болом. Көбүрөөк эмгекти ошол апасы жасаган, апасы даярдаган, бирок аябай катуу темирдей тартип менен жатташкан. Саламатсызбы? Шахрух жана Тахмина деген аттардын маанисин айтып бериңизчи. Шахрух деген бул фарс тилинде экен, Тахмина деген бул араб тилинде тахмина фарс тилинде кирет. Аябай мыкты аттар, эч кыжылат болбоң, жакшынакай аттар. Баламдын атын Рамадан койсом болобу устаз? Аябай укмуш болот. Аябай сонун болот. Бирок ким баласынын атын Мухаммад же Рамадан койсо, эч качан аларды тилдеп, акарат кылып, мыскылдап, шакаба кылып, коркутуп үркүтпөсүн да. Баланын атын Рамадан коюу оңой, бирок баланы Рамаданга тарбиялоо керек. Баланын ысымын Мухаммад кылып, ысымын Мухаммад деп коюу оңой эле, бирок ошол баланы Мухаммад пайгамбардын жолу менен сүннөтүнө тарбиялоо кыйын. Сөз баланын ысымы Мухаммад болууда эмес, анын жашоосу Мухаммад пайгамбардын жашоосуна окшоштоо болуп атат. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү карантинге жараша WhatsApp видео звонок менен таравih окуса болобу же болбойбу? Рахмат. Жок, болбойт. Болбойт. Үйүңүздөрдө окуңуздар. Кошуналар менен кириш чыгыш кылбай, ар бири өзүнүн үйүндө, үй бүлөсү менен жамаат болуп, үйүңүздөрдө намазкана жана мечитке айлантып таравih окуй бериңиздер. Саламатсызбы? Таравихтин сүрөлөрүн билбесек, кандай кылып окусак болот? Аябай окугум келип атат. Сиз Фатиха сүрөсүн билесиз. Кыска сүрөлөрдөн Вал Аср сүрөсүн, Каусар сүрөсүн, Ихлас сүрөсүн, Фалак Нас сүрөлөрүн билесизби? Ушуну менен таравих окуй бересиз.
Таравихке атайын арналган сүрө жок. 5 убакыт намаздагы сүрөлөр таравихте окулат да. Ассаламу алейкум. Кызым 1 жаш 4 айлык эмчек эмет. Келинчегим орозо тутса болобу? Аябай болот. Анткени 1 жаш 4 айлык деген бол кыйла чоңоюп, тамакка аралашып калды, буламык, ботко жеп калды деген түшүнүк да. Жана башка жылуу тамактарды жеп калыптыр жумшагын. Орозо тутуш керек. Намаз окуп жатып бир сөздү 2 жолу кайталап алса не болот? Эч нерсе болбойт. Мисалы, Elhamdülillahi Rabbil Alamin degenden keyin qayradan Elhamdülillahi Rabbil Alamin deb okusanız da eç nerse bolboyt. Kıcılat bolboň. Assalamu aleykum. Sizge Allah razı bolsun. Orozo karma bir nerse bilbey jep alsa emne bolot? Egerde kimdir biri gündüzü orozo mezgile bir nerseni jep esine gelgende daroo toktotup oğuzundan çıgara salsa, toktoda kalsa, jutpay, tüküre salsa, Allah Taala özünün periştelerini karagıla, menin bendem, menden korkkonduğuna jana uyalgandığынан kördüңөр, jep atkanın tыя kaldı. Bul menden korkkonduğundan dep, siz menen Allah periştelerge maktanat. Anan jep atbeske gelgende iş ölüp terem, bul jagын ulanıp koyarım dep jep alsaңыз, ataylap, anda bir gününe 60 gün kazasın beresiz. Toktotup koysaңыз, eç kандай oğuz açılbayt, kazasında berбейсиз. Керек bolsa Allah siz menen maktanat. Саламатсызбы? Мен систит болуп жатам. Кандай намаз окусам болот? Мен аял кишимин рахмат. Аллах Таала шифа берсин. Аллах Таала шифа берсин. Эми бул эркектерде простатит, аялдарда цистит деген ушул оору улам эле мисалы муздак суу менен жууна берүү же болбосо истинжа кыла берүүдөн келип чыгып атат да. Тамандарды, аяктарды, балтырлар же болбосо ошол денени жылуу кармабагандан ушундай келип чыгып атат. Эми аны зара тамчылап турса дагы, мисалы 5 намазына алган даратыңыз асыр намазына убакыт киргенге чейин сыйтык тамчыламактан эмне болсо дагы даратыңыз бар болуп эсептелет. Болгону чүпүрөк коюп алыш керек. Асыр убакыт киргенде ал чүпүрөктү алып таштап, башкадан таза чүпүрөк коюп, дагы дараты жаңылап, анан окуй бересиз. Ар бир намазга кыскасы дарат алып, жаңылап окуйсуз. Саламатсызбы? Карантин убагында ифтарга барганга же чакырса болобу? Розоңуздар кабыл болсун. Чоң рахмат. Жок, болбойт. Болбойт. Өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдө туруп туруңуздар. Өкмөт азыр чын айтканда мекемеде иштегенге тыюу салып атат. Биз дагы мисалы мынакей муфтиятта азыр онлайн менен анча-мынча барып келип иштеп атабыз. Ифтарга чакырганда бирөөлөр менен маңда теске көп отуруп калып атасыз да. Ошон үчүн барбай туруң, чакырбай туруң. Буюрса өкмөт өзү айтат, кетти, карантин бүттү, комендант сааты алынды, эми бара бергиле, келе бергиле, отура бергиле десе, ошондо барып келип отурабыз иншалла. Саламатсыз, ороза кармаган киши оозун жаппай жатса болобу? Ниет кылыш керек. Эң негизгиси ниет кылыш керек. Намаз окуганда да ниет кыласыз. Зекет бергенде да ниет кыласыз. Хаж, умра кылганда да ниет. Керек болсо кыздар турмушка чыкканда да ниет кылат, эркектер үйлөнгөндө ниет кылат. Жакшы жашайын. Ал эми эң чоң ибадат болуп эсептелген орозодо сухурда ниет кылышыңыз керек да, ороза тутууну ниет кылдым деп. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Damla taravih namazı жөнүндө анан tasbih жөнүндө айтып бересизби? Taravih namazı өзү негизи бул taravih желпүнүү, эс алуу деген. Ар бир 4 рекетте бир аз эс алып, анан tasbih айтасызбы, истигфар айтасызбы, зикир кыласызбы? Кичине дене башты чоюп кайрадан туруп ушинтип окуй бересиз. Tasbih деген эми ушул бисмилlah, субхана дил мульк вал малакут, субхана дил иззати вал азамати вал кудрати вал кибрия вал жабар, шуну аягына чейин айтуу. Жана башка tasbihтерди айтсаңыз дагы болот. Ассаламу алейкум. Рамазан айынан кийин Мухрам айында ороза кармаган жакшы деп уккан элем. Ошол чынбы? Жанада тартил жана ал-хадр деген сөздөрдүн маанисин айтып бересизби? Аллах разы болсун. Орозо кабыл болсун. Рахмат. Рамазандан кийин буюрса Шаввал айы келет. Шаввал айында 6 күн удасы менен орозо тутабыз. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам "Ман сама Рамадана, сумма атба'a 6 min Шаввал, кана каман сама дахра кулла." Пайгамбар айткан, ким ыйык Рамазан айды толук тутуп, айт намаз окуп бүткөндөн кийин оозу ачып, андан кийин Шаввал айынан удасы менен 6 күн орозо тутса, ал жыл бою орозо туткан соогун алат деген да. Андан кийин Мухаррамда дагы орозо тутасыз буюрса. Мен башта айткан сөздөрдү окуй албай калдым, эмне деген маанилерди экен түшүнбөй калдым өзүм дагы. Ассаламу алейкум. Суу кетип калды деген күмөн болсо, ооз ачпай шамга чейин жүрүп, анан ооз ачса болобу? Албетте болот. Суу кетип калды деген күмөн. Мисалы дарат алып атып, бирөө алкымынан суу кетирип алды. Анан ошондо эми кетти, кетиши. Бул жагы эми өлдү деп
Су içip алсаңыз, жеп алсаңыз, анда bir gününe 60 gün қазасын бересіз. Сіздің өзіңіз ашылған жоқ. Болгону Рамазандын аягында bir gün қазасын бересіз, күмөн болгондугу үчүн, иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Устаз, туткан орозоңуз кабыл болсун. Амин. Сизден да кабыл болсун. Биринчи орозодо мисвак же тиш щетка менен тишти жууса кандай болот? Аллах разы болсун. Мисвакка уруксат берилген. Мисвак менен тиш тазалоого уруксат берилген. Тиш щетка менен тазалаган уруксат берилген. Бирок тиш щеткага пастаны коюп анан тиш жууганда алкымга кетип калыш коркунуч бар болгондугу үчүн макрух болуп атат да. Жагымсыз иш бул. Аллахка жакпаган, шарият четке каккан иш, эгер кетип даамы кетип кала турган болсо, анда ооз ачылган болот да, Кудай сактасын. Ассаламу алейкум, менин 71 жаштагы апам бар. Намаз окуганда бир аз үн чыгарып окубасам, адашып кетем деп бир аз үн чыгарып окуйт. Бул туурабы, жокпу билейин деди эле. Эми картайып калган апаны ичиңизде окуң десек, анда болбой калат экен. Эми апабызга уруксат, окуп турсун, Аллах таала кабыл кылсын. Биздин алдыда кыскача реклама, жарнамалык блок бар. Андан кийин буюрса кайрадан учурашабыз. Biz kayradan эле сабагыбыздын экинчи бөлүгүндөбүз. Бизге азыр суроолор кайрадан түз эфирде келип атат. Сүйүктүү көрөрман, урматтуу бир тууган, ыйык Рамазан айдын соогун таптакыр бузуп кое турган көп иштер бар. Биз буюрса бул жөнүндө азыр ыйык сабагыбыздын аягында 2-3 мүнөттө сөз кылып бүтүрөбүз. Салам алейкум, баарыбыздын орозобуз кабыл болсун. Амин. Мен тамак кылып жатып, тузун көрө койдум, билбей, оозум ачылып кетеби? Аллахым разы болсун, рахмат. Аллах таала кабыл кылсын, биринчиден. Экинчиден, тузун көргөндө жөн эле тилдин учу менен даамдап туруп, кайра түкүрүп коюш керек, жутпай. Ооз ачылган жок, буюрса, ушул кылганыңыз үчүн ыйык Рамазан айдын аягында bir gün тутуп бересиз. Bir gün тутуп бересиз. Сиз билген жоксуз да, тайлаган жоксуз. Адашып кеттиңиз. Салам алейкум, устаз. Көлмө медресеси тууралуу кененирээк маалымат берип коесузбу? Сураныч, Аллах разы болсун. Көлмө медресесинде атайын бул жерде жетекчиси бар, биз тааныган кадырлуу устаз Идрис деген, эң мыкты, эң жогорку деңгээлде окуткан, бардык Ханафи мазхаб менен мыкты адистерди тарбиялап чыгарган медресе. Тапшырып окусаңар болот. Салам алейкум. Орозоңуздар кабыл болсун. Иш жасап жатып колду кесип алып, кан чыкса ооз ачылбайбы? Жок. Алейкум ассалам. Түкүрсөңүз, мурун какса, зара кылса, заңдаса, кан чыкса, эрең чыкса, эч качан ооз ачылбайт. Ассаламу алейкум, устаз. Менин биринчи группадагы майып балам бар. Бир дуба кылып коюңузчу. Аты Кадырбек. Аллахым разы болсун сизге. Аллахым ушул Кадырбектин ден соолугун чың кыл, я Рабби. Ыйманын бекем кыл, өмүрүн узун кыл, өзүң шифа бер. Аллахым ушул майыптыгына карабай, өзүңдүн диниң болгон исламга кызмат кылып, Кур'анды жаттап, ага амал кылып, 6 саны аман ден соолугу чыңдарга үлгү өрнөк сабак катары жашашын насип кылгын, я Рабби. Мен уул төрөдүм эле, кайнажам талашып атат, я Аллах. Бербейм дедим, уруш талаш болду. Кайын журтум мага карышы, жолдошум бербесең раддомдон ары апаңкына кете бер деди. Азыр апамкында кыркым чыгарып атам. Ушул суроого кеңешиңизди берип коюңчу, сураныч. Күйөөңүз туура эмес кылыптыр. Ата эне өзүнүн баласынан баш тартмайынча ал баланы экинчи башка ата эне табанни деп аны багып алганга укугу жок. Андыктан сизден ошол кайнажеңиз акылына келиш керек. Сизди атайын ошол өзүңүз төрөгөн баланы талашып, анан эжеме бербесең сен кете бер деп коюш менен күйөөңүз бекереш кылыптыр. Сиз айттың, менин колумда турсун, сиздин кызыңыз деп билиң, бирок ошол экөөңүз да тарбиялансын деп жашооңузду бирок оңдогонго аракет кылыш керек, бир хикмат менен. Атам арак ичет, а бирок Кудайга ишенет. Ар бир тамак алып келгенде Куран окутат. Анысы туурабы атамдыкы?
Ең негізгісі арақтан алыс болуш керек. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ал-хамру уммул хабаис. Арақ деген бардық күнөө, каталык, кемчилдиктин энеси, башаты деген. Энеден муун кандай төрөлсө, арақтан бардық күнөө башталат да. Арақ ичкенде ал калп эле ошол мен ичип алдым, кечирип кой, эми ушундан кийин ичпейм, мен Кудайга ишенем, сыйынам, намаз окуп кетем деп дей берет, бирок ал арақ ичүү менен адам баласынын ыйманы чыгып кетет, Кудай сактасын. Мындан кийин Аллах Таала инсаф берсин, хидayet берсин, мындан ичпей калсын, дуа кылыңыздар. Ассаламу алейкум. Жалгыз таравих намазын окуп бүткөндөн кийин витр важип намазын үн чыгарып окулабы? Жок. Өзүңүз эгерде таравихти жалгыз окуп турган болсоңуз, анда витрди дагы купуй окуйсуз. Витр намазынын жарыя окулушу жамаат менен окулгандыгы үчүн. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Муктап калып ооз бекитүү 15 мүнөт кечигип калды. Бирок жылдыз тарай элеккен деп ниет кылып койсо болот. Ниет кылың, бирок эч нерсе оозданбай туруп. Азан айтылып калды, сухурдун убактысы бүтүп калды. Сиз ошондо ойгоно калдыңыз, же болсо ошондо билип калдыңыз убакытты. Андан кийин эч нерсе жебей, ичпей, ууртабай туруп ниет кылып коюң. Ошол күнкү розоңуз розо кетет иншалла. Мен кимден карыз алганымды унутуп калсам, аны кандай түрдө кайтарып берсем болот? Эми кимден карыз алганыңызды өзүңүз билип калсаңыз, унутуп калсаңыз, кимге кайтарып берет элеңиз? Эстең, жакшылап эстең, дагы эстең, дагы эстең. Такыр унута албай калсаңыз, ошол кишинин атынан деп мечитке, Куран жаттагандарга, жетимдерге, жесирлерге кайрымдуулук кыласыз да. Ошол кишинин атынан деп. Эгерде кийин эстеп калсаңыз, бирок кайра бересиз карызды. Ассаламу алейкум. Устаз, таравих намазын 4 рекет окуса болобу? Ушул боюнча толугураак айтып коесузбу? Өзү негизи таравих 2 рекеттен окулат. 2 рекеттен окулат. Анткени күгүм киргенден кийинки фарз намаздардын сүннөтү 2 рекеттен. Шамдан 2 рекет сүннөтү бар, таравихтин 2 рекет, куптан 2 рекет сүннөтү бар, караңда окулган багымдаттын 2 рекет сүннөтү бар. Күндүзгө окула турган намаздардын сүннөттөрү 4төн болот. Ал эми түнкү окула турган фарз намаздардын сүннөттөрү 2ден. Ошондуктан түнкү окула турган нафил сүннөт намаздар 2 рекеттен окулат. 2 рекеттен окуганыңыздардын собу артыгыраак. Куранда кыргызча которулган кайсы которулмочунун китебин окусам болот? Аябай көп да. Аябай көп, мисалы. Өзүңүзгө жакканын, муфтиятка барып сурап, муфтияттагы фатва бөлүмүнөн сурап, ушуларды окусам болобу десеңиз, уруксат берсе окуганыңыз жакшы болот. Ассаламу алейкум. Кармаган розоңуздарды Аллахым кабыл кылсын. Амин. Баарыбыздан. Багымдат намазынан кийин күн чыкканча мурдагы балагатка жеткенден кийинки окулбай калган намаздардын окуса болобу? Кээ бирөөлөр багымдат намазынан кийин болбойт дешет. Аллах разы болсун. Багымдат намазынан кийин күн чыкканга чейин каза намаздардын баарын окусаңыз болот. Багымдат намазды окугандан кийин күн чыкканга чейин нафил окуса болбойт. Каза окуса болот. Анткени каза ал-важиб, ал-фарз окуй бериңиз. Ассаламу алейкум. Мен кечинде түш көрүп, руктугум чыгып кетти. Ооз ачылбайбы? Атым Самат. Самат кагылайын. Оозуң ачылбайт, жуунуп алып, орозоңду толуктай беришиң керек мындайда. Эч кандай күмөнсүрөбө, жуунуп, таранып, орозоңду улантышың керек. Ассаламу алейкум. Аялымдын 2 айлык боюнда бар. Орозо кармаса болобу? Балага зыян болбойбу? Зыян болбойт. Аял сухурда көбүрөөк тамак жейт, калориялуу, иммунитети түшүрбөй турган, кан басымды түшүрбөй турган эт, жакшынакай нерселерди жеп, көп кыймыл жок азыр. Мисалы, эч ким ишке барбайт, эч ким талаага чыкпайт, үйдө эле отурабыз бүт баардыгыбыз. Көпчүлүгүбүз үйдө отура берип зээригип да кеттик. Үйдө отура берип, ушу көчөгө чыккысы келип калды. Ошого Кудайга шүгүр деп, ошол кош бойлуулар дагы, бала эмизип аткандар дагы шултоо кылбай, ошо орозоңор тута бергиле. Ассаламу алейкум. Гусул алганга үйдө шарт жок, гусул жок эле ооз беките берсе болобу? Жок. Гусул алыш керек. Кандай болбосун шарт түзүш керек. Шарт түзүш керек. Адам баласы өзүнө шарт түзүш керек. Эми үйдү заңгыратып салып, анан бир бурчуна гусулкана жууна турган, анан туалет сала албаган. Эмне? Андан көрө ошо туалет менен гусулкана салбайсыңар үйдө салгандан көрө. Залды салып койгонсуңар, конок келет деп. Люстраны илип койгонсуңар,
ошол бир лиsturanın акчасына туалет менен душ бүтмөк да, ошондой кылып шарт түзгүлө. Жуунгула, анан кийин ораза туткула. Жуунуп ораза тутушуңар керек сөзсүз түрдө. Түнкү саат 3-тө туруп тахажжуд намазды окуймун, багымдатка чейин туура болобу? Жашым 80-де, мынаны суроо десе болот. 80-деги адам суроо берип атат. 3-тө туруп тахажжуд окуйм сафарга чейин. Албетте болот. Албетте болот. Алла кабыл кылсын. Саламатсызбы? Мен кызымды өп алдым. Оозум ачылбайбы? Дарат албай ораза кармаса болобу? Өбө бериң, уулуңузду, кызыңызды өбө бериң. Бая айттым го. Күйөөңүз менен эле, же болсо аял болсо, эркек болсо аялы менен эле кызышып кетип тилинен өп, шилекейин жутуп албаса эле болду. Дарат албай ораза кармаса болобу? Өзү дарат бул намазга алынат. Оразого эч кандай дарат алынбайт. Кармай бересиз. Андан кыжырат болбоң. Эч тартынбаң. Ушул суроо көпчүлүгүн кыйнап атат. Баламды өп алсам ооз ачылбайбы деп. Ооз ачылбайт. Ассаламу алейкум. Мен бирөөдөн нерсе алган элем. Карызга аны бергичем. Ал адам өтүп кетиптир. Ал татар улутундагы аял болчу. Эми акчаны кимге берем? Тууган уругун билбем, Россияда болчу дейт. Алейкум ассалам. Эми ошол татар аялдын атынан ошол акча, канча сумма акча алсаңыз, ошол аялдын атынан кайрымдуулук кыласыз. Жетимдерге, жесирлерге, баланчы апанын атынан деп кайрымдуулук кыласыз, иншалла. Ошондо сиз кутулган болосуз. Ассаламу алейкум. Оразада колго антисептик сепсе ораза бузулбайбы? Бузулбайт. Антисептикке бир аз мындай бир кененирээк түшүндүрүп берип кетейли. Азыр кээ биркилер антисептикти арактан жасап атышат. Арактан жасалган антисептиктер эгер колго чачылып калса, сөзсүз түрдө колду жууш керек. Ал эми спирт менен жасалган антисептиктерге ал эч нерсе болбойт. Бирок экөөнү тең ооз ачылбайт. Ассаламу алейкум. Күйөөм экөөбүз ажырашып кеткенбиз. Ортобузда 3 балабыз бар. Рамазан айында дуа кылып бериңчи, ушул айда элдешип кетели. Амин. Аллахым ушул үй бүлө эмес. Мен азыр ушул түз эфирге кирип келе жатканда жүрөк өйүткөн бир масал менен бирөө кайрылды, угуп отуруп өзүм ыйлагым келди. Мен жакшы китеп окуп оңолдум. Жакшы эле көзүм ачылып, өзүмдүн жакшы аял экендигимди сездим. Мындан кийин мен сен менен жашагым келбей калды. Сен тупойраак эркек болуп көрүнүп калдың мен көзүмө. Андыктан экөөбүз ажырашышыбыз керек. Мен сен менен жашагым келбей атат деген бир аялынын сөзүн жөнөттү ушинтип. Аллахым ушуга окшогон бейчеки шайтандын тилине, азгырыгына кирип мурда шайтандын деңгээлине түшүп калган адамдарга Аллахым өзүң инсаф, хидаят берген, жашоолорун оңдогон, ажырашуудан Аллахым буларды сактагын, жашоолорун ширин жана таамдуу таттуу кылган. Ундун келген жагы арам экенин билип калгандан кийин нан жасап итке берсем ысырап болуп калат экен. Садака берсем ал адамдарга адал эмес, тамак берген болуп калабы? Не кылсам болот? Ундун кайсыл жактан келгени арам болуп атат, мага түшүнүксүз болуп атат. Урдалып келгениби? Анда таптакыр албашыңыз керек. Аны таптакыр албашыңыз керек. Аны жөн эле чачып коюшуңуз керек. Чымчыктарга, канаттууларга ошолор жеш керек. Анан ундун кантип арам болуп калганын, кайсыл арам жол менен келгендигин мен түшүнө албадым да. Кудай сактасын. Зекетти күйөө балага берсе болобу? Рахмат. Эгерде күйөө баласы өтө эле кедей болсо, таптакыр колунда жок, колунан иш келбей турган болсо, ошол учурда берсе болот. Ассаламу алейкум устаз. Сизге Аллах разы болсун. Амин. Менин апам 85 жашка келди. Быйыл да иншаллах ораза кармады, намаз окуйт. Мына бул апалар, ушул апалар бизге окшогон анча-мынча, же болбосо баягы бармагым ооруп атат, ичим тишим ооруп атат, кулагым ооруп атат, ораза кармасам болобу деген кашаңдарга ушулар камчы болуп атат да. Аллах разы болсун. Ассаламу алейкум. Мен ораза кармап жаткам. Мен өзүм 7 өгүздөн болом, бирок мен кармаган оразонун календары барскондуку болуп жатат. Мен кармаган ораза кандай болот? Рахмат. 7 өгүз менен барскон экөө жакын эле да, айырмасы жок. Ошол эле календар менен тута бересиз. Болгону барскон 7 өгүздөн ары болсо 1 мүнөт эле айырмы болот да. Мүнөт да айырмы болбойт да, секунд айырмы болот да. Эч кыжалат болбоң. Ассаламу алейкум. Мен намаз окуйм, бирок ооруганымда намаздарым каза болот, күнөө болбойбу? Кантип мисалы акылдан
таптакыр орундан тура албай калган деңгээлде ооруп калса, анда мисалы жаткан абалда туруп окуй албаса отуруп окуй албаса жатып окуш керек да. Жатып да окуй албаса, анда ухират, андан намаз сакыт болот, кетет. Бирок намаз таштабаганга аракет кылышыңыз керек. Оозду убагынан эрте жапса болобу? Болот. Мисалы сухурга чыдабай калсаңыз турганга эрте жеп, тамактанып, ниет кылып жатсаңыз, анан багымдатка сөздө кайра турушуңуз керек. Ажеке, жаш баланын чачына жол түшсө эмне кылыш керек? Ушундай бир ырым бар да. Балдардын нарселердин башына жол түшөт деген. Бул эми медицинада кайсы бир витаминдин жетишпей атканы. Темирди же болбосо дагы башка бир витамин жетишпей атканы ошол жол түшүп калат деп, анан аны кемеге түшкөндөр нандын ортосун тешип, башына кийгизип ушундай бир ырым кылат экен да. Аны жөнөкөй эле Аллахтан суранып, ошол дарыгерлер менен сүйлөшүп, ошо витаминдерди алып берсе, жедирсе, ичирсе жакшы эле болуп кетет иншалла. Краб, креветки жесе болобу же болбойбу? Чынын айтканда ошол биздин мазхабта талаш маселе. Бирок Шафи мазхабта, башка мазхабта булар дурус эле. Эми бизде кой деген бар, тоок деген бар, жылкы, топоз деген бар. Аябай мыкты нерселер туруп, күнүбүз краб менен креветкеге калганда мен таң калып атам. Ассаламу алейкум. Куран аяттары менен дарылануу деген китептен окудум. 85 Аль-Буруж сүрөсүн 85-ci Буруж сүрөсүн тумар кылып балага тагып койсо, эмчектен тез чыгабы? Жок. Куран аяттары менен балдарды эмчектен чыгыра коюп, кайра киргизе койгон аят жок. Жөн эле аны 2 жылга чейин жакшынакай кылып эмизип, анан аял кош бойлуу болуп калса, баласын 2 жылга жеткизбей эле чыгарып койсо болот да. Ар кандай ыкма менен чыгарышып атат апалар. Коркутуп, үркүтүп, ачык нерсени сүйкөй коюп, ошондой кылып чыгарып койгула, аятты жазбай эле. Ассаламу алейкум. Куран-ы Каримди канча убакытта толук жаттаса болот? Жана да дуба кылып коюңузчу Куран-ы Каримди жаттаганга. Куран-ы Каримди эми өзүңүздүн аракетиңизге жараша. Кимдир бирөө 2 жылда, кимдир бирөө 4 жылда, кимдир бирөө 6 жылда жаттайт иншалла. Албетте дуа кылабыз. Аллахым ушул Куран жаттайм деген бир тууганыбызга Куран жаттоону жеңил кылгын, жана жаттаган Куранны амал кылып жашоону дагы Аллах өзүнө жеңил кылган. Саламатсызбы? Аял киши жума намаз окуса болобу? Болсо кандай окуйт? Түшүндүрүп кетесизби? Аллах разы болсун. Эгерде аял кишилер барып жума намаз окуй турган мечиттин кириш жана чыгыш эшиги өзүнчө болуп, эркектерге аралашпай турган болуп, өзүнчө намазканасы болсо, барып окуса болот. Бирок күйөөсү уруксат берсе, ата-энеси уруксат берсе, мечитке кирип чыгыштагы жолдор эркектерге аралашпай өзүнчө кирип чыга турган болсо, дурус болот. Аны ошол жума окуган аялдардан сурайсыз иншалла. Жуманын алдынан 4 рекет сүннөт окулат жума деп, андан кийин 2 рекет фарз окулат, аны имам кылыкта кылып окуйсуз, андан кийин дагы 4 рекет сүннөт окулат. Ушундай. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Мен тараба намазды 4 рекеттен окуйм. 2 рекеттен аттахиятудан кийин салават окуп, анан 2 рекетте туруш керекпи? Айттым го, бул түнкү тарабах намазы 2 рекеттен окулат. 2 рекеттен окуңуздар эле жакшы болот. 2 рекет окуп салам бересиз, андан кийин дагы 2 рекет окуп салам бересиз, ушул 4 рекет болот. Дагы ошентип 2 рекеттен окуп 20 рекет окуйсуз. Ассаламу алейкум. Мен намаз окуп жатканда адашып кетип жатам. Улантып окуй берейинби же башкадан баштаймынбы? Анан эсиней берем, көзүмдөн жаш чыгып турат. Ушул кандай болот? Адашып кетсе, ошо адашпагандай болуп окушуңуз керек. Кайеринен адашканыңызды билбей атам, бирок улантып окуй бересиз. Адашкандыгыңыз үчүн аягында сажда сахв кыласыз. Эснемеген аракет кылыш керек. Ошо эстемей жаап калса дагы пайгамбар саллаллаху алейхи айткан, пайгамбарлардын сообу берилет деген. Аракет кылыш керек да. Анан дагы бир суроом, айыз келгендеги карызын орозо айтта оозун бекитип карызын кутулса болот. Жок, окуй. Айт намазда оозуңузду ачасыз да. Баары айттап атса, майрамдап атса, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айт күнү орозо тутуунун өзү макрух деген тыюу салынган анда. Айт күнү ооз ачасыз, жейсиз, ичесиз, ямул акил. Айт күнү жей турган, иче турган, курсак тойгузо турган, сайрандап, майрамдап, бир туугандарды зыярат кылып, алар менен ал акбал сураша турган мыкты күндө сиз орду тута билесиз. Ал күнү ачасыз, андан кийин тутасыз буюрса. Ассаламу алейкум. Мен апам төлгө салып бериңиз деп көп келишет. Салбай койсо тарнышат, бирок салган төлгөсү туура чыгат. Ушу төлгөнү тартпай эле койгон жакшы, чынын айтканда. Өзү төлгө туура чыгат дей беребиз, бирок
insandын tagdırın erteң birazdan keyin emне болуш болбошун Allah билүүчү. İnsan hiç kaçan tölgü menen mersени чечпейт да, салбай эле койсун. Assalamu alaikum. Men жаңыдан намаз окуп баштадым. Ушул убакка чейин каза намаздарымды окуум парзбы? Каза намаздарды окумайынча нафил таравих намаздар кабыл болбойт деген туурабы? Жок, туура эмес. Аллах Таала кабыл кылсын. Каза намаздарыңызда акырын окуй бересиз. Бир намаз окуганда ошол намаздын казасын окуп кое бересиз. Анан тахажжуд, таравих намаздарыңызды кадыр эсе нафил намаздарыңызды окуй бериңиз. Assalamu alaikum. Tahajjud namazı жөнүндө токтоп кетсеңиz, канчада окулат жана канча рекет окуса болот? Tahajjud namazı 2 rekеттен окулуп 10 рекетке чейин окулат. Мейли 2 рекет окуң, мейли 4 рекеттен, 2 рекеттен 4 рекет окуң, болбосо 2 рекеттен 6 рекет, 2 рекеттен 8 рекет, 2 рекеттен 10 рекетке чейин окуң. Качан окулушу? Ушул сухурдан, мисалы саат 3-төн 1 саат мурда туруп 2ден баштап окуйсуз. Түнкү саат 2ден баштап. Орозо кармап жатып тишим ооруду, жулдырайын десем мүмкүнчүлүк жок болуп жатат. Орозону улантса болобу? Рахмат. Ошол мүмкүнчүлүк жогу жакшы. Тута бериңиз, анан орозо бүткөндөн кийин жулдырасыз, дарылатасыз иншалла. Тута бериңиз орозоңузду. Assalamu alaikum устаз. Орозодо авлиялар жана пайгамбарларды кинолордон коюңуздар 1 саат кеч ооз ачарда сураныч. Рахмат. Ооз ачарда, анан сухурда бул олиялардын киносун эмес, кадыр эле биздин сабагыбыз кетип атат, ошону көргөнүңүз жакшыраак да. Ошону көргөнүңүз жакшыраак. Эмне болсо дагы сабактан кичине таалим алып каласыз иншалла. Ал эми ал немелерди пайгамбарыбыздын өмүр баянын, олиялардын өмүр таржымалын, ошолордун өмүр баяны которулган, жазылган китептен окуп аласыз. Салам алейкум. Мен ороза кармап жатам, бирок намаз окубайм. Орозом кабыл болобу? Аллах кабыл кылсын деп турганым. Бирок намаз окуш керек. Намаз окуш керек да. Намаз окубаш үчүн мен бир жол таап берем, тандап аласыз. Бирок ошонун ичинен мен ушунмун деп тандашыңыз керек. Намаз окубаш үчүн ушу 5 нерсени тандап алышыңыз керек. Биринчи, бойго жетелек болуш керек. Бойго жетелек деген ага баары бир акыл кирди чыкты. Экинчи, жинди болуш керек. Үчүнчү, айбан болуш керек. Төртүнчү, гайридин болуш керек, кафир болуш керек. Бешинчи, ушул оорураак хайыз көрүшүңүз керек да. Ушул бешөөнүн бирөөсүн тандап алып намаз окубайм. Мен ушу бешөөнүн бирөөсүмүн десеңиз, ошентип тааный элесиз. Бул бешөөнүн тең кирбесеңиз, акылыңыз жакшынакай, таатынакай эле мусулман болсоңуз, анда намаз окуң. Assalamu alaikum. Men namaz окуп жатам, бирок аятал курсуну жаттай албагандыктан окубай жатам. Намазым өтөбү? Алла. Аятал курсу деген ал намаздын сыртында окула турган, зикирде окула турган аят да. Сиз аятал курсуну жаттай элек болсоңуз дагы намаз окуй бериң. Кыжылат болуп окуй бериң. Эч кыжылат болбоң. Кымындай да кыжылат болбой намазыңызды окуң. Саламатсызбы? Кадыр түндө кандай намаздарды окуш керек? Кадыр түндө ушундай намаз окулуш керек деген өзү тартип жок. Кадыр түндө эң көп кылына турган зикир ал Кур'ан окуу. Анткени тек гана ошол кадыр түн күнү Кур'ан түшкөн да. Кур'ан түшкөн, ошон үчүн Кур'ан окушубуз керек. Сүйүктүү бир туугандар, бизге берилген убакыттан 3 мүнөт калып атат. Андыктан ошол 3 мүнөттүн ичинде мага берилген эркин убакыттан пайдаланып сабакты жыйынтыктоодон алдын Хазрат Умар ибн Хаттаб радиаллаху таала анху мындай деген: "Лайса сиям мин ат-таам ва шараб вахда, валакинаху мин ал-кадиб вал батил вал лагв вал халиф." Орозо тутуу бул жегенден, ичкенден тыйылып калуу эле эмес. Ал эмес, орозо тутуу деген жалган сүйлөөдөн, шакабадан, ушак айыңды уккандан жана эмиш чыгарып бирөөнүн аркасынан жамандап сүйлөөдөн, жалгандан, күбө өткөндөн тыйылуу, ушул чыныгы орозо. Айтайын дегеним, кагылаңдар, карантин учурунда шайтанга, ачууга, жаман мүнөздөргө карантин коюп койгула. Бул карантин учурунда бет кап тагып жүрөбүз, а орозо ичи силер тилиңерге, көзүңөргө, кулагыңарга бет кап тагып койгула. Ошондо чыныгы орозо болот. Ошон үчүн талку деген табиин ида кана яуму саумихи дахала фалам яхруж илля лис-сала. Ушул талк ыйык Рамазан айда үйүнө кирип кеткен боюнча же мечитке кирип кеткен боюнча чыкпайт эле. Бөлмөсүнөн намазга чыгып кайра кирип кетет эле. Көзүм менен жаман нерсени көрүп, тилим менен бир шакаба кылып сүйлөп алып, туткан орозомдон соонан куржалак калбайын деп айтчу эле да. Андыктан
Mujahid aytkan. Haslatan men hafizahuma salima lahu savmu al-gıybe vel-kedib. Eki nerse var. Kim uşul eki nersedenle oğlaktap alısırak жүрse, tutkan orozosunun soğubuna özü toluk boyunca iyi çıktı degen. Al gıybat, bürön arkasını jamandap süylü, anan жалған айту. Ушул эки нерседен эле тилибизди тыя турган болсок, демек биз туткан орозобуздун соогуна өзүбүз ээ чыктык. Буюрса кыяматта иншалла Райян эшигинен орозосу кабыл болгондордун катарына кошулуп, биз дагы бейишке алар менен чогуу киребиз иншалла. Аллах Таала туткан орозоңуздарды кемчиликсиз кабыл кылсын. Бар болуңуздар. Ар дайым колтуңуздарда Кур'ан болсун, телиңиздерде зикир болсун, кулағыңыздарда азан үнү дайым жаңырып турсун, көзүңүздөр дайым ата-энеңиздерге, үй бүлөңүздөргө, жубайыңыздарга, аялдар күйөөсүнө, бала бакырасына кадалып турсун. Бар болуңуздар. Туткан орозоңуздарды Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын. Сөзүмдүн аягында дагы бир жолу эки Рамазан айдын аягына чейин, түз эфирде жолукканга чейин аман болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.